УКМКның коррупцияға қаршы күреш қызматы текшері учурунда Тоғызторудогу алтын чайкоочу комбинаттын курулушуна уруксаат берүүдө мыйзам бузулганын аныктаган. Архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин мамлекеттик экспертиза департаментинин Жалал-Абад боюнча өкүлчүлүгү экологиялык корутунду жок эле комбинаттын курулуш иштерине уруксаат берип койгону белгилүү болгон. Бул фактынын негизинде кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана коммерциялык же башка уюмдардын кызматчыларынын ыйгарым укуктары кыянаттык менен пайдаланышы беренелери боюнча кылмыш иши козголду. Кагаздардын баары тең турат да жана 94-чү. Бизим 94-төн желмак маал. Ал эми кытайлык өнөктөштөрү менен Тогузторого алтын чайкоочу фабрика кура баштаган ишкер Максат Жээнәлиевдин айтымында тиешелүү документтерде кемчиликтер бар экенин алар билишкен эмес. Себеби Кытайдан келген долбоорду жергиликтүү мыйзамдарга шайкеш келтирип, баардык керектүү документтерди чогултуп бүтүрүү үчүн жеке компанияны жалдашкан. Алар долбоорду ийине жийине чейин иштеп чыгып, баардык органдардан бүтүмдөрдү чогултмак экен. Биз ошонун баарын тең өзүбүз билбеген үчүн ошол компанияга тапшырып атпайлыкпы? Сен бизге тийиштүү компетент кагаздарды алып бер, биз баштайлык, толго курулушту баштап калалык дедик. Алар ошону жазап беришти да. Анан биз алдык кагаз, ошондой туурабы болду, баштай берсек болобу дедик. Районго барсак архитектура боло берет деди. Жерге жайгаштыруу комитети райондук, ал боло берет деди. Ошо менен биз баштадык. Кыргыз алтын болсо ал жерден мына могу жерге кургула деп ченеп жерди бөлүп 3 гектарга жакын жерди көргөзүп берди. Анан биз анда адистешкен ал боюнча компания болгондо эмне кагаз керек, эмне кагаз керек биз билген жокпуз. Анан алып берген кагаздын негизинде баштайбыз. Бирөө келип туура эмес кылып атасыңар деп учурунда эч ким айткан жок. Ал эми экологиялык корутундусу жок эле алтын чайкоочу комбинат курууга уруксаат берген мамлекеттик экспертиза департаментинде учурда кызматтык иликтөө башталган. Маалыматтарга караганда аталган мекеменин Жалал-Абад боюнча өкүлчүлүгүндө 2 адис иштейт экен. Алар тажрыйбалуу жана бул тармакта иштегенине көп болуптур. В согласованном проекте отсутствует раздел экологической экспертизы. Макулдашылган долбоордо экологиялык экспертиза деген бөлүмү жок экен. Муну жергиликтүү адистер карап чыгып, документ тиешелүү талаптарга туура келеби же жокпу деп такташы керек болчу. Эми бул болуп жаткан көрүнүш албетте биз үчүн өтө жагымсыз болууда. Учурда бул боюнча ички териштирүүлөрдү жасап жатабыз. Ал 2-3 күндүн аралыгында белгилүү болот. Анан албетте, эгер кимдир бирөөнүн күнөөсү аныкталса, анда алар мыйзам алдында жооп беришет. Ал арада Тогузторолуктар бүгүн да Жогорку Кеңештин алдына нааразычылык акциясына чыгышты. Алардын талаптары баяк эле. Тогузторолуктар алтын чайкоочу комбинатты курууну толугу менен токтотуп, учурда тергөө абагында жаткандарды коюу берүү керектигин айтышууда. Алардын айтымында башаламандыкты баштап, чагымчылык кылгандар эркиндикте жүрүп, айылдын жөнөкөй жарандары кармалышкан. Эске салсак, 11 апрелдеги нааразылык акциясынын учурундагы башаламандык боюнча Ички иштер министрлиги бейбаштык, бирөөнүн мүлкүн атайын өрттөп жок кылуу жана массалык башаламандык беренелерин негизинде кылмыш ишин козгоп 15 киши кармалган. Алардын ичинен 3 аял өлкөдөн чыгып кетпөө кепилдик каты менен кое берилсе, калганы тергөө абагында камакта. Акмарал Сабаттар, Эрлан Кемелбеков, НТС.